Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Буюрса, сиздерге ушул Мерс унаасы сатууга чыгып калды. Адрес айта кетсек, адрес Ош областы, Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн, туугандар. Ушул көрүп турган, сиздер өзүңүздөр көрүп турган ушул Сечка 202 унаасы, Мерс, туугандар. Абалы жакшы экен. Мына, туугандар, салондору, айнек көтөргүчтөр мына простой дон, туугандар. Жылы 1993 экен жылы. Абалы өзүңүздөр көрүп тургандагыдай орто абалда экен, туугандар. Чирик жери жок экен, бирок чирик жок экен. Дөңгөлөктөрү, аркасы вообще жаңы го. Мына, көрүңүздөрчү, вообще сонун экен аркасы. Өзү дагы зимний экен, туугандар. Алды бир аз слабыйраак экен, орто абалда экен. Мына, туугандар, мына бул ушул жери уста менен сүйлөшүп коюптур негизи. Бүрсү күн, бүгүн 25-и, 27- числодо буюрса мынаны бүтүрүп берет экен эле. Анан ого чейин сатылып кетсек, буюрса, сүйлөшөбүз дейт буну. Өзү негизи уста менен сүйлөшүп, даярдап коюптур. Мына, туугандар, сиздерге бир обзор кылып тартайлы, мында айландырып. Бунун кыймылдаткычтын көлөмү 1.8. Эч кандай чириктер көрүнбөйт, чирик жок экен, ээси айтты, чирик жок дейт. Лобойлор дагы бүтүн, эч кандай сынык пынык жерлери жок. Коробка механика, коробка. Мына, туугандар, салондору дагы жакшы. Туугандар, просто азыр жууп даярдай элек экен. Бир химчистка берип койсоңуздар, вообще сонун болуп калат ичи. Үстүндө люк барбы, жокпу, кандай болуп калды ошондо? Үстүндө баягы люк бар экен, туугандар. Бунун баасы 270 000, бир аз сүйлөшүү жолдору бар дейт. Кимге кызык болсо, ушул ээсинин телефон номерин экран бетине калтырабыз. Өзүңүздөр чалып, сүйлөшүп, сотолашып, келип, живой көрүп, минип, наркы берки кылып көрүңүздөр. Мотор, коробка баардыгы жакшы дейт ээсичи. Анан өзүңүздөр дагы келип живой көрүңүздөр. Машинанын мындай азыркы турган абалы мына ушундай. Баасы ушу 270 000, сүйлөшүү жолдору бар дейт. Акча зарыл болгонунан срочно сатып атабыз дейт. Адрести дагы бир айта кетсек, Ош областы, Ноокат району, Кыргыз Ата айылында, туугандар. Кимге кызык болсо, буюрса, чалып, сүйлөшүп, сотташып көрүңүздөр.